Саламатсыздарбы, кабарлардын кечке чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Бирдиктүү салык декларациясын тапшыруу 1-апрелге чейин жүргүзүлөт. Таны мамлекеттик кызматкерлер, жеке ишкерлер, фермердик чарбалардын ээлери, кыймылдуу жана кыймылсыз мүлкү барлар тапшырууга милдеттүү. Мүлк боюнча, жер боюнча, үй боюнча, кыймылдуу мүлк боюнча декларациясын же ишкердик боюнча патент менен иштегендер ушулар бардыгы 1-апрелге бирдиктүү салык декларациясын тапшыруу милдеттүү. Эгерде ошол мөөнөттөр кечиктирилсе, анда жеке жарандарга 2000 сомго чейин айыппул салынат. Бирдиктүү салык декларацияларын тапшыруу жолдору жана убагында тапшырбагандарга кандай чаралар көрүлөт? Толук маалыматты Эрмек Муратбек уулу кененирээк кечки чыгарылышыбызда айтып берет. Ошобустук төрөт стационарында орун жетишсиз. Кээ бир учурларда бир бөлмөдө 10го жакын эне жатат. Күнүнө 20-25 аял көз жарса, төрөт үчүн арналган 2 гана керебет бар. Тартыштыктан улам кош бойлуу аялдардын 80% атайын ылайыкташпаган жерлерде төрөөгө аргасыз болушууда. Төрөт үйдүн шарты менен жогорку кеңештин депутаттары таанышып чыгышты. Аялдарды ушул кошумча баягы койкаларды киргизип, ошол аянты сакталбаса деле ошол койкаларды киргизип атабыз, киргизип ошол мезгилде жардам көрсөтүп атабыз. Кээде болот ушундай баягы аялдар ошол палатага даяр болбогондуктан, баягы палатада бейтаптар көп жатып калгандыктан ошо аялдар кезде бул өтө сейрек болуп кездешет, бирок ошол коридорду да күтүп, анан коридорду да койкаларды жайгаштырганга туура келип калат. Эл өкүлдөрү маселени чечүү чараларын көрө турган болушту. Кабарчыбыз Адина Базарбаева кененирээк кечки чыгарылышыбызда кеп кылат. Өзгөндүн Көлдүк айыл өкмөтүндөгү 10го жакын үйдүн короосун суу жеп кетүү коркунучунда турат. Тага кошо мектептин спорт таянчасы да кооптуу кырдаалда калды. Жергиликтүү тургундар жаз айларындагы нөшөрлүү жаан чачындан чочулап турган кези. Суунун деңгээли көтөрүлсө, сай боюнда жайгашкан турак жайлар менен мектептин аянты дагы кыскарышы мүмкүн. Абал менен жеринен кабарчыбыз Адина Базарбаева таанышып келген. Көлдүк айыл өкмөтүнүн Шамалтерек айылындагы сай боорунда жайгашкан үйлөрдүн короолорун суу жеп кетүү коркунучу көрүш. Жыл сайын жаз айындагы нөшөрлүү жаан чачындан 1-2 метрден таян кыскарыш айылдыктар үчүн жат көрүнүш болбой калды. Бүгүнкү күнгө чейин турак үйлөрдүн короолорун 20 метрдей суу жеди. Эң күчтүү жеген жери ушул эң коркунучтуу жер ушер. Кетти туурасы 20 метрге чейин жеп келди. Ана мынаны көрүп отурасыздар, мына ушул ошондо мынага чейинкиси 20 метрде туурасы. Узундугун узун эле жеди. Ана мына маалада бар, коркунуч дете керекте. Ал мына сайда турат. Ошол бизде эң главный айтыла турган жерибиз шерле. Азыркы тапта сай жээгиндеги үйлөрдүн 10го жакыны суу жеп кетүү коркунучунда турат. Мындай кооптуу кырдаал 18 жылдан бери жаралып келет. 2000-чи жылдары суунун деңгээли 5-6 метрге жетип, бир канча үйлөрдүн бактарактарын жана сарайларын суу алып кеткен. Айыл тургундарын эң эле кооптонгон мектеп болуп жатат. Анткенин билим берүү мекемеси суунун деңгээли эң көп топтолуучу жайда жайгашкан. Болгондо да мектептин спорт аянтчасы сай боорунда орун алып, окуучулар коркунуч курс жерде дене тарбия сабагын өтүүгө аргасыз. Мынау жер канча нар эле. Мына алдынан суу чыгып эле ошо суу келип алдын жеп үстү түшүп калып атат да. Ошон үчүн ушу силерге окшогондор жардам берсе, эгер бул мектеп жок болуп келсе, биздин ата энелер, биздин балдар оонуякта коңкошуп мектебине барып окушу мүмкүн. Тоо дыйканда Жээнбек Казыга окуш. Ошон үчүн ушу ортодогу мектеп ушундай боло берсе жок болуп да кетиши мүмкүн. Буга чейин мектептин ажатканасын суу алып кеткен. Бактыга жараша адам өлүмү менен коштолгон эмес. Учурда мектеп жамааты жана ата энелер суу жеген жер жибип отуруп, окуучуларды кошо алып кетпейби деп сарсана болушууда. Дамба курууга биз ушу 2012 жылдан баштап эле киришип атабыз. Айыл өкмөтүнө тарабынан каралып атат. Былтыр 2015 жылдын декабрь айына чейин да каралды. Тракторду атайын алып келишип, сууну бурганга жардам беришти. Бирок эми суу деген бул тилсиз жок экен. Аны деле тоготпостон каптап жатат. Ошондуктан биз дагы жогорку органдарга чейин кайрылышыбыз керек дагы. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана айыл өкмөткө 100 метрлик дамба куруп берүү боюнча билдирүү жөнөтүлгөн. Быйылкы жылы ишке ашыруу убадасы бар. Бирок ал жаз мезгилинде курулбай калды. Андан алысыраак 1-2 метр алысыраак турган заборлорун дагы суу алып кеткен.
Бул боюнча маалымат Көлдүк айыл өкмөтүндө бар. Куда каласа 2016 жылы жай убактарында бизде суулар тартылган учурларда МЧС тарабынан габиондор берилет. Анан ал габиондорду куруу элдин ашар жолукмасы менен курулат. Кошумчалай кетсек, суу көп келген маалда бир канча көпүрлөрдү агызып кеткен учурлар да катталган. Ага кошо өтмөктөн ары бери өткөн жүргүнчүлөргө да кооптуу абал жаралууда. Буга чейин 3-4 өспүрүмдү суу агызып кеткен. Дамба курулса, бул көйгөйлөр чечилет. Адина Базарбаева, Азам Бозреков, Ынтымак. Ошто дүйнөлүк акча жумалыгы башталды. Иш-чаранын максаты балдарды жана жаштардын финансылык жеткиликтүүлүгүн өнүктүрүү болуп саналат. Анын негизинде Улуттук банктын Оштогу өкүлчүлүгү жаштар борборлорунда ар кандай лекцияларды жана тренингдерди өткөрүүнү пландаштырышкан. Эскерте кетсек, акция 14 марттан 22 мартына чейин өлкөнүн бардык аймактарында өткөрүлөт. Мындай саамалык бир гана Кыргызстанда эмес, дүйнөнүн 100 ашык мамлекеттеринде өткөрүлөт. Демилген алкагында өлкөнүн бардык аймактарында семинар, тегерек стол, балдар жана жаштар үчүн сынактар, каржы мекемелерде экскурсиялар өткөрүлөт. Так, мындан тышкары калктын финансылык сапаттуулугун жогорулатуу боюнча акча алпеси көрсөтмө куралы экинчи чыгарылышта чыкты. Акча алпеси республиканын бардык орто мектептеринде балдар интернаттарында жана айыл өкмөттөрүнө таркатылып берилип жатат. Кара Суу районундагы орто мектептер интерактивдик билим берүү системасына өтүп жатат. Райондо жалпысынан 130 мектеп болсо, алардын 55 гана учурда жаңы системага өткөн. Кызыл Кыштак айыл өкмөтүндөгү Муратжан Сабиров мектебинде билим берүүнүн жаңы системасы жөнүндө мугалимдерге семинар болуп өттү. Бизде дагы мугалимдер ушу интерактивдүү метод менен өткөнгө аракет кылышат, бирок тилекке каршы интерактивдүү доска жок. Азыр балдарга жөн эле досканы колдонуп, китепти колдонуп айткандан караганда бир канча түшүнүктүүрөөк, толугураак түшүнүп алышат. Интерактивдүү доска болсо жакшы болмок. Ушул доска менен өтүү балдарга кызыктуу дагы, анан сабакты түшүндүрүү мугалим үчүн дагы жеңил болот деп. Иш-чаранын максаты интерактивдик жабдыктарды колдонуу тууралуу тажрыйба алмашуу. Теманын уландысын толукталган чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк Ынтымак Чекит КЖ сайтынан тааныша алсыздар. Мен болсо сиздер менен толукталган чыгарылышыбызга чейин коштошом. Амандыкта жүз көрүшөлү.